жер бетинин дээрлик 3-тен 1 бөлүгүн ээлеген тоолор дүйнө жүзү боюнча 1 миллиарддан ашык адамдардын тамактануусун жана жыргалчылыгын камсыз кылат. Планетанын калкынын жарымына жакынынын жашоосу тоо массивдери камтыган суу, азык-түлүк жана энергетикалык ресурстарга көз каранды. Тоолордо дүйнөдөгү биоартүрдүүлүктүн негизги түйүндөрүнүн жарымына жакыны жана биоартүрдүүлүктүн бардык негизги аймактарынын 30% жайгашкан. Мындай глобалдык масштабтагы көрсөткүчтөр аркылуу адамдар тоолордун мааниси абдан чоң деп эмне үчүн айтып жатканы түшүнүктүү. Ошого карабастан, акыркы жылдары адамдардын тоо тутумдарына карата кыйратуучу мамилесинин коркунучтуу тенденциясы байкалууда. Эгерде ал токтотулбаса, биоартүрдүүлүктүн жоголушуна, климаттын өзгөрүшүнө жана айлана чөйрөнүн бузулушуна алып келет. Мунун баары Кыргыз Республикасы дүйнөлүк коомчулукка 2022 жылды тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы деп жарыялоону сунуш кылганда, өлкөлөргө тоо экосистемаларынын жана алардын аймагында жашаган жамааттардын туруктуулук проблемасын артыкчылыкка коюуга мүмкүндүк берүү үчүн эске алынган. Демилге Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-чи сессиясында айтылып, анын катышуучулары тарабынан бир добуштан колдоого ээ болгон. Кыргызстандын тоолуу экосистемалар жалаң гана Кыргызстанга маанилүү эмес, бул бүтүн борбор Азияга, ошондой эле эл аралык коомго абдан маанилүү. Ошон үчүн Кыргыз Республикасы 2022 жылы президентибиз Глазгодон демилге көтөрүп, эл аралык тоолорду коргоо жылы деп сунуштаган. Бул Кыргызстан тарабынан көтөрүлүп жаткан глобалдык деңгээлдеги жаратылышты коргоо жана климаттык чөйрөдө биринчи эле демилге эмес. Буга чейин өлкөнүн сунушу боюнча тоолуу аймактарды туруктуу өнүктүрүүгө, климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүүгө жана биоартүрдүүлүктү сактоого арналган Бириккен Улуттар Уюмунун жаратылыш чек араны билбейт аттуу резолюциясы кабыл алынган. Ал эми ага чейин Ак Элбирсти жана анын экосистемасын сактоо боюнча глобалдык программа кабыл алынып, ал Ак Элбирс байырлаган ареалдагы 12 өлкөнүн эл аралык уюмдардын жана каржы институттарынын ортосундагы натыйжалуу өз ара аракеттенүү үчүн негиз салган. Бул аткарылаткан жумушта Кыргыз Республикасы жалгыз эмес, бизге эл аралык уюмдар көмөк көрсөтүп атат. Алардын катарында ПРООН, ГЭФ долбоору абдан чоң жардам берип атат Кыргыз Республикасына. Алар ошо жаныбарлардын санын көбөйтүп, токойдун аянтын көбөйтүп жана табигатты да жакшыртканга абдан чоң иш аткарылып атат. Кыргызстанда 2022 жыл тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыяланган. Бул демилгенин алкагында тоолордун экосистемаларын коргоо жана бир катар климаттык чараларды ишке ашыруу боюнча комплекстүү жана масштабтуу иш-чаралар жасалууда. На сегодняшний день Кыргызстан уделяет большое значение сохранению биоразнообразия и восстановлению лесных экосистем. В настоящее время в рамках дорожной карты «Жашыл мурас» у нас ведется активная работа, создана платформа онлайн, она сейчас дорабатывается. И по всей республике посаженные все места, она как бы отражается в этом портале, и можно его каждый год отслеживать, то есть приживаемость. Что касается восстановления лесных экосистем, в данное время идет работа по посадке деревьев на 1100 гектаров. Токой аянттарын кеңейтүүгө багытталган «Жашыл мурас» улуттук компаниясынын алкагында өлкөнүн ар бир жамааты, ар бир тургуну бактарактарды отургузууга жана аларды кароого чакырылат. В рамках проекта ПРООНГЭФ по сохранению биоразнообразия Западного Тянь-Шаня у нас ведется очень активная работа. Более 350 тысяч саженцев было посажено на территории Аксыйского, Токтагульского и Толстородского лесхоза. Проживаемость на этих территориях очень высокая.
Это где-то в среднем 70% проживаемости посадочных материалов. Это для нас очень хороший показатель. Климаттын өзгөрүшү жана жаратылыш ресурстарын туура эмес башкаруу тоо экосистемаларына терс таасирин тийгизип, токойлордун кыйылышына жана айлана чөйрөнүн бузулушуна алып келип, тоо жамааттарын табигый кырсыктарга алсыз кылууда. Кыргызская Республика является континентальной горной страной в Центральной Азии. Она подвержена и уязвима для ряда геологических, гидрометеорологических опасностей. Страна сталкивается с частыми селями и сезонными наводнениями, что приводит к значительным человеческим и финансовым потерям. В целях снижения риска бедствий и сохранения горных экосистем были инициированы так называемые «зеленые проекты». Это общегосударственное мероприятие по защите населения и территории путем лесопосадки на ползнеопасных и селеопасных участках, инициированные МЧС Кыргызской Республики. 2021 жылы адамзат туруктуу өнүгүүнүн глобалдык максаттарынын алкагында Бириккен Улуттар Уюму жарыялаган экосистемаларды калыбына келтирүү боюнча 10 жылдыкка кирди. Эксперттер ушул 10 жыл ичинде 2030 жылга чейин дүйнөдө климаттын өзгөрүшүн, биоартүрдүүлүктүн кайталангыч жогорулашын жана айлана чөйрөнүн бузулушун алдын алуу үчүн мүмкүнчүлүк бар деп эсептешет. Ошондуктан азыр табиятка жана анын маанилүү компоненти тоо экосистемаларына болгон мамилебизди кайра карап чыгууга жана өзгөртүүгө убакыт келди. Тоо экосистемаларын калыбына келтирүү жана сактоо боюнча активдүү аракеттердин мезгили.